Кыргызстанда биринчи жолу дал ушул биздин улуттук аспабыз болгон комуздун жыл сайын майрамдык салт катары өсүп келе жаткан жаш муун комуздун дагы бир өзгөчө касиеттерин билүү максатында комуз күнү деп республикабызда атайын ушундай бир сонун күн уюштурулуптур. Ага да чоң рахматыбызды айтабыз. Кайрат байке да комуз деп айтып калдык, анда биринчи Кайрат байкеден баштайбыз. Жан дүйнө менен баштайлы. Комуздун коштоосунда бир жакшы чыгарма сизден болсун. Жакшы болот, кандай келиңиз? Бул Назгүлдүн комузу экен, э? Назгүл Акунова жекебиздин комузу. Анан кийин эми биз баягы комузду мен бир жылда бир эки жолу карабайм да колума. Ушундай эфирлерге барсам ошол жерде комуз турса ала калып дегендей. Билгенде эле алып келип койгон экенбиз, э? Ооба, ушул сиздерден. Анан туура эмес ойноп калсам ошон үчүн алдын ала кечирим сурайм. Анан тамагымды ороотту эле деп. Температура болоттуу эле. Жакшы болор десең, э? Азыр мен как раз жаңы эле келгенде бул жерде эстеп кетпедимби? Биздин Нурак Абдрахманов агайыбыздын сонун чыгармасы бар, Аппак сүйүү деген, э? Ошол жерде эле. Жакшы болот. Жакшы болот экен, а? Кеттик. Бабалардан калган сүйүү ыргагы. Бул жашоонун көркү көңүл ачууда. Өмүр шаны экөөбүзгө тең ортогай. Сен туш болдуң жаным өмүр назына. Сенсиз көркө келбей жазгы тентек желдей. Жансыз күндөр өттү бас ирмемдей. Билчи жаным билчи, жан дүйнөмө кирчи. Сени күткөн бакыт эшигин ачып киргендей. Бир берилген шарттуу өмүрдө киргетпесин наруу көңүлгө. Бул жашоодо өкүнүүлөр аз болубай. Аккуу мисал сүзсөк жаштык көлүндө. Экинчи куплет. Бул өмүрлөр өткөн өтө да берет. Коноксымал комай карап турсаң да. Максаттардын сересине умтулубай. Аккуу мисал ай жылдызга сен колун сунсаң да. Назик көркү гүлдөй керемети күндөй. Чоң сүйүүгө жолугууну тилеймин. Өмүр наркы бизден, көңүл наркы бизден. Майда адам майда сүйгөндөй, майда сүйбөйлүү. Эй, баракелде. Чындык ошол жашоо шартында. Эмне жетсин бийик арзууга. Мен да сага аппак сүйүү берейин ай. Сен да мага аппак сүйүү тартуула. Мен да сага аппак сүйүү берейин ай. Сен өзүңдү мага бүтүн тартуула. Баракелде. Эх, кандай гана сөздөр менен кошо жазылган майда адамдар майда сүйгөндөй майда сүйбөйлү деби. Чындыгында майдаланбайлы. Албетте. Сөзсүз түрдө. Жакшы. Анан жан дүйн менен сонун бүгүнкү күндө дагы бир шаң тартууладыңыз биздин студиябызга, мына ушундай керемет студияга. Азыр болсо Курал мырза дагы камданып жаткан учур. Жакшы бир чыгарма аткарып берет. Келиңиз. Дароо, э? Комузду чертпесем да кармап турайын. Жок дегендеби? Мэрдай сен биздерге. Биз комузду гитарага ойноп салабыз керек болсо. Депчи. Тамашасы мен. Кандай дайсың? Жашоо жөндөр дай эле. Такс. Кайсы чыгармаларда? Жаңы ырлардан ырдай эле. Жакшы болот. Алтынды
Алтын го деп балабайбыз, алтындан асыл буюм жаралбайбыз. Алтындай ата эне маман болсо, акчарда кучу ойноп таң атпайбыз. Акчарда кучу ойноп таң атпайбыз. Gümüştü, gümüş kode balabayız. Gümüşten Türk'ün buyum caralbayız. Gümüşte bir tuğandar aman bolso, gökü gün gündö sayrap tün batpayız. Күкі күн күнді сайра, түн батпай бұ. Темірді, темір қоде балабай бұз. Темірден нечен бұйу, жаралбай бұ. Темирдей тери тең туш каке аман болсо, тенегей тегис болуп жыргатпайбы, тенегей тегис болуп ой жыргатпайбы. Мейличи жүрөлүчү амандыкта, бирок да жүрөк кыйбай жамандыкка. Келиңиз, бир чыгарма майрамдык эфирибизге сизден болсун. Ошо эки жүрөк айтып калалы да. Жакшы болот экен да. Сүйүшкөндөр үчүн болсун. Сага болгон сезимдер жүрөгүмдө жашаган, аруу таза сыр кылып башка жанга айтпагам. Сен жылмайып күлгөндө жүрөгүмө езилет, сен жанымда жүргөндө жашоо чексиз сезилет. Кубансам болчу жанымда, кайгырсам кетпе алыска, бир согуп эки жүрөк биригип бирге жүрөт. Жетели сүйүп аркына, ай жетели сүйүп аркына деген. Баракелде, баракелде. Өзгөчө сонун чыгарма экен эки жүрөк деп. Мына ушундай өзүңүз айткандай, бул ырдындагы жалпы эки жүрөктүү инсандарга тилеги жакшы чыгарма. Өмүрлүү болсун деп дагы биз тилек айталы ушул жаңы студияда. Ата бир гана салган ачылган кызыл гүлөйзү бир күн ор бир күн соң эй алкан азабын тартсам билбейсиң бете келүү майданым бейли жакшы жайдарым көлө көлү майданым алкан көнү бир жакшың эй о жайдарым кашкардын гана тосуң айрылып уча тулугу
келе кете Çerkin jaskı yalla tıngdasan bollu alım kan Akşayı jollu kolgalıga bulasana bollu alım kan Az gün çölü ömürdü diri qasan anam bollu келди. Баракелди. Кол чалбар болсун. Эң сонун. Кайрат беке, убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Рахматыбызды айтабыз. Чыгармачылыгыңызга дагы да болсо бийиктик, бийик жол каалайбыз. Буйруса өзүнчө 1 сааттык эфирге ушул Марал шоу программасына жакынкы күндөрү чакырабыз, келип бересиз деген биз үмүттөбүз. Үмүттөбүз. Мен сенин ырдаганыңды сагынып калып турмун апери. Кел. Мен тамам ороп. Тамам ороп айтып бери гана кел. Кана Айбери азыр ырдайт, күтүп турмуз. Бизден алыстабаңыз. Болбол Айбери. Кеттик анда, э? Кеттик. Азыр-азыр ойлоно алайын. Бол эми Айбери, кайсыларда? Мен күтүп атам. Айберинин репертуарында ырлар көп окшойт, э? Кеттик анда, э? Кеттик. Сезимим жүрөктөн сени жоктойт. Кусалыгым көңүлүмдүн жарасын козгойт. Түбү жок санага батып белгисиз жака жетелейт. Ар түркүн ойлор жүрөктөр жакында биз жакын эмеспиз. Түгөнбөй уланууда чексиз. Ар бир аткан таңдарым сенсиз. Чогу. Дале, дале, дале. Үмүтүм келер деген баре, баре. Дале, дале, дале. Күтөм сени. Дале, дале, дале. Сагынычым жан дүйнөмө уюп калгандай. Жарыгы жок шамсымал жүрөм дале сенде. Баракелде, баракелде. Ырчыларды чакырып эле сени ырдатып отурсак болмок экен айтер. Эми сизге кезек келди. Ушуну менен деп койсоң. Кана? Мен да ырдап берейин да. Ырчы эмесмин да айтер. Эми мен деле ырчы эмесмин да. Кайсыл ыр чыгарманы? Анда мен өзүм баягы дежурный деп койчу орусча айтканда. Ошол ырды жүрөктө сүйүп азайт, э? Жатка билет атында. Анда ушул чыгарманы сиздер үчүн жаңыртып коеюн, э? Ошол кеч эсте калды күзүндөгү көргөндөн үмүтүме чүзүлбөдү жүрөктү жүзгө бөлүп кеттиң окшойт жылдыздай уячалар жылдыздай уячалар жүзүңдөгү Сен мага ушунчалык жагасыңда көктөгү жылдыздардай жанасыңда Экөөбүз бир болбойбуз аттиң дүйнө жүрөктө арман болуп жүрөктө арман болуп каласыңда сиз мага ушунчалык сиз мага ушунчалык жагасыз да